Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла Таалаға чексиз мақтаулар болсын. Жана қырқы пайғамбарыбыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға Алланың саламы жана салаваттары болсын. Ассаламу алейкум, урматты мұсылман бір туғандар. Имам Замахшари айтады: "Жаштығымда бір чимчықты қармап алып, ойнап жүріп, бутын сындырып алдым. Апам чимчықтың бутын сынып қалғанын көріп, ачуысы келіп, "Ей бутын сынғыр" деп қиылаға шейін мені ұрышты. Кейін чоңойдым. Бір күні Бұхараға сапар тарта тұрған болып, жолға аттандық. Жолда бара жатып, төйден жығылып, бұтым сынды. Табоптар кесіп таштауы керек деген айтышты. Мұна ошол күні баяғыда айтқан апамдың қарғышы дейді. Бұл оқия Имам Замахшаридің Тарихул Ислам кітебінде келеді. Алла имамды өз ұрайымына алсын. Бірақ апаларға да айтарыбыз, балдарыңарды жақсы сөздерменен дұға қылғыла. Себебі ата-ененің балдарына қылған дұғасы шексіз қабыл болады. Башқа бір оқияда бір мұсылман апамыз баласын өте шоқ болғандығынан "Ей Меккеге имам болғыр" деп ұрысшы екен. Ошентип бала чоңойып, шариат илимин алып, оқып, чоң алым болып, Меккеге имам болып дайындалған екен. Ошондуктан балдарға туура тарбия берип, элге, жерге, динге кызмат кылган балдарды чыгарганга аракет кылып, аларга жакшы дууаларды кылалы. Бул маселени кененирээк түшүнүүңүз үчүн бир токойдогу балта менен дарактардын мисалын келтире кетели. Бир токойдо кайдан жайдан балта деген пайда болуп, дарактарды кыя баштаптыр. Токой эли ал балтаны токтотуунун чарасын таба албай, даанышман карагайга барыптыр. "Балта дегениңер эмнеден жасалган экен?" деди карагай. "Темирден жасалган" деди баар чурулдап. "Жок, сабын сурап жатам" деди карагай. "Сабы жыгачтан" дешти даанышман карагай. "Өзүбүздөн чыккан баатыр өзүбүздү жок кылат экен да" деген экен оор үшкүрүп. Бул мисалды келтирүүдөн максат ар бир үй бүлө балдарыңарга, кыздарыңарга жакшы тарбия бергиле. Кечинде көчөгө чыгарып тайраңдатып койбогула. Токойду кырган балта сыяктууларды тарбиялабагыла. Бирөөнүн баласы начар чыккан болсо, демек анын ата-энеси начар адамдар болгон экенин билебиз. Балдарыңарга динди үйрөткүлө. Дин аларга баарын үйрөтөт. Өткөндөгү пайгамбарыбыз бир кабырдын жанынан өтүп жатып, ушул кабырдагылар эки күнөөнүн себебинен азапталып жатат деп айткан. Алар кайсы күнөөлөр эле деген сурообузга алар заарасынан таза жүрбөгөн жана ушак ташыгандан сактанбаган адамдар эле деп биринчилерден болуп жооп берген Илгиз Кайып Мамат уулу, Жони Кадыркулов, Асел Кудайбердиева, Асан Кожоев Кыргызбай, Нуржан Мамакеев. Туура жооп берген ушул беш көрүүчүгө басмадан жаңы чыккан сүйүктүү пайгамбарыбыздын сыпаттары аттуу китепти бирден белек кылабыз. Бизге WhatsApp аркылуу кайрылыңыздар. Кийинки суроо: чоңойгондо каапыр болуп, ата-энесине кордуктун күнүн көрсөтүүсү анык болуп, аны алдындан билип, ал жаш баланы өзүнө чакырып союп салган салих инсандын аты ким? Жоопторду комментарийге калтырыңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.